Дыйкандарды жеткиликтүү насыя, үрөн жана жер семирткичтер менен камсыздап, колдоо көрсөтүү аркылуу кирейше булагын жогорулатып, азык-түлүк коопсуздугун камсыздоо менен агроөнөр жай тармагын өнүктүрүү башкы милдеттерден. Үрөндү дотациялоо системасы боюнча дагы ишти жандандырыш керек. Мына кече Ташкент шаарына болгон иш сапарда дагы бир топ маселелер чечилди, туурабы? Үрөн мына 1000 тонна 500 тоннасы жеңилде бекер, 500 тоннасы жеңилдетилген баада болду. Буудай боюнча, пахта боюнча дагы сүйлөшүлдү, көчөттөр боюнча сүйлөшүлдү. Андан сырткары ирригациялык иштерге республикалык бюджеттен каралган 162 миллион сомдун ичинен 104 сому мага берген келген маалымат боюнча бөлүнүп берилиптир бүгүнкү. Улукбек Марипов фермерлер үчүн киреше булагын жогорулатуу жана азык-түлүк коопсуздугун камсыздоо жолу аркылуу агроөнөр жай тармагын реалдуу өнүктүрүү негизги максат дейт. Негизги максат, урматтуу өкмөт мүчөлөрү, агроөнөр жай комплексин реалдуу өнүктүрүшүбүз керек. Урматтуу Аскарбек Сапарбекович, ушу сизди министрликке региондорду өнүктүрүү деген мына министрликтин атына бекер кошулган жок. Ошол заты дагы берилди сиздерге. Экономикалык райондоштуруу деп атабыз. Бул боюнча эч кандай бир иш жүргөнү мен көрбөй жатам, Данияр Шаршанбекович, урматтуу Аскар Сапарбекович. Айыл суу чарба жана аймактарды өнүктүрүү министринин айтымында бул багытта ыраттуу иштер жүргүзүлүүдө. Анын ичинде айдоо аянттарын жогорулатуунун эсебинен пайдаланылбай жаткан жерлердин аянтын кыскартуу, кластердик башкаруу планы иштелип чыгууда. Эң негизги маселе Кыргызстандагы айыл чарба өсүмдүктөрүнүн продукциясын өндүрүү аркылуу азык-түлүк коопсуздугун камсыз кылуу. Бул райондук деңгээлге чейин иштеп чыгып даярдалып келатат. Быйылкы жылга 6400 гектар жерди кошумча обработка киргизебиз деп болжоп атабыз буюрса. Бул эми ар жакта калган 50000 гектар жер, бул биздин эртең келечектеги пайдаланганга потенциалыбыз. Бүгүнкү күндө өкмөт алдында 100 күндүк программаны өз мөөнөтүндө жана сапаттуу ишке ашыруу маселеси турат. Ал эми мамлекеттик башкаруу тутумуна министрлик жана ведомстволордун жетекчилеринин ишин баалоо, көзөмөлдөө жана мониторингдөө үчүн натыйжалуулуктун маанилүү көрсөткүчтөрү механизмин ишке киргизүү керек. Ал эми товарлардын айрым категорияларын импорттоодо жеңилдиктерди берүү механизми өз натыйжасын берген жок. Сапаттуу азыктарды чыгаруу, ушуга өтүү, экспорттоо багытындагы продукцияларды көбөйтүү, өзгөчө органикалык продукциялар боюнча. Өзүңүздүн мына презентацияңызда азыр мен көрүп чыктым, өзүңүз айтат болушуңуз керек, ушул пайдаланылбаган жерлерди иштетүү, өзгөчө багбанчылыкты көбөйтүү жааты. Сууга суу маселеси боюнча дагы буга чейинки селектордук кеңешмелерде биз өткөргөнбүз. Жыйында коронавирус инфекциясынан вакциналарды сатып алууга финансы каражаттарын издөө зарылдыгы да айтылды. Кыял Шаршеева, Аруки Амирдинова, Алатоо 24.